Сиздер сүйгөн ырчы боюнча Кубаныч Сатаев жаңы жылды ыр майрамга чакырат. Кечени шаңга бөлөй турган жылдыздуу меймандар: Саламат Садыкова, Кундуз Авашева, Алия Акылбекова, Аяна, Сагыныч, Адилет Азимов жана Акмөр бийчилер тобу. Ал баруучу Нурлан Мамытов. Шоу программа Даамдуу Дасторкон. Кызыктуу конкурстар, билеттер ыр бий менен коштолот. 2024 жылды өзгөчө атмосферада, мега позитивдүү маанайда тосууга шашылыңыздар. Сыра тилинин номери 0997-03-50-88. 26 декабрь Алатоо ресторанында өтө турган жаңы жылдык корпоративке кош келиңиздер.